Элдар мырза, мен сизден суранат элем, биякта сиздерге суроо берип атканда эжекелериңиз менен айтышпай, эмоция алдырбаңыз депчи, инициатор катары главный. Бирок сиздин айтып кетпеген бир нерсеңиз бар да, мына Дастан Далбаевич айтканычы, кечиресиз, Дастан Далбаевич айткан сөз: эмнеге бүгүнкү күндө Кыргызстанга ишкерлер, инвесторлор келбейт? Ошону коркпой эле ачык айткыла да. Биякта, может быть, бизнес менен аралашпаган адамдар отурасыздар, бирок бизнес менен аралашкан адамдар да көп да, өкмөттө иштегендер да бар. Ары чуркап атышат, бери чуркап атат. Мына повесткада деген крипто майнинг мыйзамдар эмне келип атат? Инвесторлор жок. Ишкерлерди кустуруп атып, коркутуп атып, желкесинен алып атып, мына ушуга жеттик. Анан ушул мыйзам эмнеге керек? Сырттан сиздер эгер сыртка чыкканда, инвестиция жөнүндө сөз кылганда, алар сурайт: гарантия частной собственности есть или нет? Когда гарантия частной собственности есть, к вам снаружи придут инвесторы. Ошону өкмөт так жооп бергенге үйрөнүңүздөр. А сиз инициатор катары ошол маселени, сиз да сыртка көп чыгасыз да, айткыла да ачык. Мисалы, мен сыртка чыксам, биз да чакырып атабыз: келгиле, у нас все замечательно, все хорошо. Алар интернетте ачат: бир инвестор, бир ишкер ыйлайт, тигини камады, буну камады. Камалган баары эле өкмөт кызматта иштегендер эмес, бүт ишкерлер камалып атат. Сөз эркиндигинде тиги журналисттер камалып атат. Анан сөз эркиндиги жок болсо, еще красный частная собственность деген каалаган келип УКМКдан дагы. Мен ойлойм, биякта Камчы Кыдыршаевич менен президентке жетпеген көп иштер бар. Аны корккон эл сыртка чыгарбайт, интервью бербейт, ачыкка чыкпайт, унчукпай эле берген долясын берип туруп, куткарып чыгып кетип атышат. Бунун баарын ишкерлер билет. А сыртта жүргөн инвесторлор ошол ишкерлерден сурайт. Самый главный инвестор в Кыргызстане — это кто? Это отечественный предприниматель. И ошол отечественный предпринимательдин 30 жылда контакттарынын баары сыртта болгондор. Аларга чалат: ай, сен чоң ишкер экен, орто ишкер экенсиң, мындай кичи ишкер экенсиң, кичинекей ишкер, айтчы, насколько безопасно иштегенде, сеникине эч ким тарта албайбы? Жок кандай гарантия. Ошондуктан мен суранат элем, мен эжелерди сыйлайм, бирок акыйкат сөз болуш керек. Акыйкат сөздө бир нерсе бар да: ушунчалык эле мамлекеттик кызматта иштегендердин баары таза, ишкерлердин баары прихватизатор, уурулар десек, давайте анда 30 жылда бүт мамлекеттик кызматта бир жылдан көп иштеген чиновниктерди эми средний звенону тийбей эле коелу, министр, анан өйдө андан чоңураактарды текшерели. Кайсы үйдө жашашат, кайсы машинеси бар, балдары чет өлкөдө кайсы акчада окуп атышат, ошол акча чыккан акчаларды ким көзөмөлдөп атат? Убагында ар бир президент тегерегинде байыгандар канча эле жыргап жүрүшөт, азыркыга чейин жыргап жүрүшөт. Балдары мен деген университеттерди окуп бүтүп алышып, келип биякта акыл үйрөтүп атышат. Андайлар деле силер да, орто кызматта иштегендер, биз да биякта аралашып жүргөндөр көрүп атабыз. Ошондуктан мен аябай суранат элем, мындай болгону болду. Анан мына мен бир ачууланган дагы бир нерсени айтып кетет элем да, айтсам, менин коллегаларым таарынды эле. Мына быйыл биз салык кызматы аябай жакшы иштерди кылдык, бирок жоопкерчиликти ала кетсек, жана да бир ошол мамлекеттик кызматта, жооптуу кызматтагы адамга да айттым да: бир мыйзамдарды киргизебиз, анан кайра жокко чыгарабыз, ишкерлерди жүдөттүк. ККМдерди канча алдыңар, базарлардагы тиги патенттер жокко чыгарабыз деп, мамлекетке канча ущерб болду? Буга ким жооп берет? Прихватизацияны бияка эле калтыралы, любой законду парламент колдоп бердик. Анан ущерб болгондон кийин, потом опять аны отмена кеткенден кийин, ортодогу разница, бюджеттен келген каражатка ким жооп берет? Анан прихватизация кылынган учурларда ушуну берген адамдын бирөөсүн жоопкерчиликке чакырдыкпы, тарттыкпы бир адамды? Мына могу мыйзам, могу заводду туура эмес бериптирсиң 30 жыл мурда, азыр 80ге чыкса, 90го чыкса деле, давайте жоопкерчиликке тарталы. Ошондо ишкерлер да ойлонот, чиновниктер да. Азыркы жаш чиновниктер эскилерден да карышкыр болуп калышты. Силердин маселеңер президенттин көзөмөлүндө, Камчы Кыдыршаевичтин көзөмөлүндө деп шылтап, ишкерлердин жети эме терин сыйрып атышат азыр. Силер билбейсиздер, укпайсыздар мүмкүн. Мисалы, ошол салык кызматы деген списание по налогам сделали на 12 миллиардов безнадежных долгов дейт да. Ошол салык долгдун арасында эмне бар, урматтуу коллегалар? Мамлекетти 30 жыл тоноп, прихватизация кылган фирмалардын жартысынын, чиновниктердин фирмаларынын карыздарын кечип коюшту. Аны ким текшерди? Урматтуу өкмөт, отурасыңар. Ошонун баарын быкы чыкыларын бери чукуп отурсак, анан акыйкаттын аягында байкуш даже приватизация кылган ишкерлер таза болуп калат бизде. Балекеттин баары ушул 30 жылда, туура, Надира эже туура айтып атат, 30 жыл мамлекетти тоногон чиновниктерди, бирок аларды биз текшере элекпиз. Ошонун баарын текшерели. Мен 100%, ар бир ишкер колдоп берет. Бир да ишкер мыйзам бузууга барбайт, анткени деген ошондон талап кылган, ошону тоногон, ошондон акча, пара сураган адамдар азыр еще мода. Пара сурайт экен, анан параны байкуш тиги темселеп барып берип атканда, аны кармап туруп, взятка бердим деп, ошол параны бердиртип туруп, ошол жактан кармап туруп камап атышат. Это новая мода в Кыргызстане. Бунун баары биздин мамлекеттин башыбызда турган адамдардын эми мүмкүн убактысы жетпей атат, может быть, жетет деп мен ишенгим келет да. Ошондуктан акыйкат сүйлөгөндө, давайте аягына чейин акыйкатты мындай колдоп кетели. Ошол приватизацияга кол койгон чиновниктердин баары 80-90го чыкса, балдарын жоопкерчилигине тарталы, пожалуйста. А үчүнчү, төртүнчү приватизация кылган, анын баласынын баласынын баласына кеткенден кийин, ага тиги отуруп алып туруп, ГКМКга чакырып коюп, акчасын алып коюп, анан кетирип койгон, какая разница? Вы же еще не знаете, если там 300 гектар земли у него забрали приватизированных, сколько из них ушло государству, сколько из них в итоге ушло в карман тем чиновникам, которые ловят. Никто из вас не знает. А мындай историялар сыртка чыкпайт, эл айткандан да коркот. Эмне жымжырт болуп калдык? Баарыбыз билебиз да, бул бүгүнкү күндө болгон нерсе. Бул мыйзам эми жада калса, сөзүнүн ачыгы, Элдар мырза, иштесе иштейт, иштебесе иштебейт. Бул мыйзам тетиги сыртта жүргөн инвесторлор, мындай стабилдүү акчасы, узун акчасы бар адамдарга «коркпогула, бизде гарантия» деп, бул жөн эле мынтип бекинип кое турган мыйзам. А по факту любойун жулуп алып туруп, любойун каматкан азыр заман. Эч ким, биз да болуша албайбыз, мурдагылар да болуша албайт, келечектегилер да болуша албайт. Мен бул жерде уруша турган эмес, просто акыйкат сөз керек бизге. Ошонун аягына чейин мындай, давайте бири бирибизди туура түшүнүп, сырттан келген акчалар келсин, мамлекет өнүгүш керек. Ошону колдоп берем деген адамдар бул мыйзамды колдоп берет. А ошончолук принципиальный болом деген адамдар, давайте приватизация кол койгон адамдарды эме, өзүнүн көзү өтүп кетсе, балдарынын оокатына деген караштырып, ошондон да жоопко тарттыралы деп мен ошондой сунуш берет элем. Рахмат. Рахмат. Рахмат.